Саламатсыңарбы, сүйүктүү окуучулар. Бүгүн силер менен кайрадан кыргыз тили сабагы. Айткым келди, о акылман сөз жайын. Окуу билим пайдасынан баштайын. Окуу түндө алдымдагы шамчырак. Билим алсаң, маңдай ачык жаркырап. Окуу билим көп нерсеге жеткирет. Бул экөөнүн урмат сыйды көп көрөт. Сокур дешет билимсизди жөндөбө. Окуу гана жарык чачат дүйнөгө. Көрдүңөрбү балдар, көп окусаңар силерди билим көп нерсеге жеткирет. Анда эмесе сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү биздин өтүлө турган тема сөздүн курамы, оңго жана мүчө. Бүгүнкү сабакта биз сөздүн курамы, оңго жана мүчө тууралуу маалымат алабыз. Оңго жана мүчөнүн белгилерин, бөлүнүшүн талдайбыз. Сөздү туура жасап жана туура сүйлөөгө көнүгөбүз. Сөздүн курамы эки бөлүмдөн турат экен. Оңго жана мүчө. Оңго бул сөздүн маани берип турган эң кичине бөлүгү. Ал эми мүчө болсо, оңгуга уланган өз алдынча турганда маани бербеген бөлүгү. Мисалы, жомокту деген сөздү ала турган болсок, жомок деген оңго сөзүнө ны тывышы уланып, тывыштык жактан өзгөрүп жомокту деген сөз чыкты. Китептин деген сөздү ала турган болсок, китеп деген оңго сөзүнө нын мүчөсүн кабыл алып, ал мүчө тывыштык жактан өзгөрүп китептин деген сөз чыкты. Келгиле эми балдар, оңго менен мүчөнү өз-өзүнчө карап, алардын белгилерине көңүл буралы. Оңгунун да оңго болуш үчүн өзүнүн белгилери бар. Оңго өз алдынча туруп бир маанини билдирет. Мисалы, бала, кызыл, окуу, китеп деген сөздөрдү ала турган болсок, булар өз-өзүнчө жеке мааниге ээ. Башка сөздүн жасалышына негиз болот. Мисалы, акылдуу, манасчы, окуудуу деген сөздөрдү ала турган болсок, акыл деген оңго сөзүнөн акылдуу деген сөз чыкты. Демек, экинчи сөздүн чыгышына негиз болду. Манасчы деген сөздү карай турган болсок, манас деген сөздөн манасчы деген сөз чыкты. Демек, мында дагы манас деген сөзүнөн кийин манасчы деген сөздүн чыгышына негиз болду. Окуду. Окуу деген сөздөн окуду деген сөз чыкты. Кийинки белгиси мүчөлөрдү кабыл алуу касиетине ээ. Мисалы, журналды, кесипкөй, тоодо, үйгө деген сөздөрдү карай турган болсок, журнал деген оңго сөзгө д мүчөнү кабыл алды. Кесип деген сөзгө көй мүчөсүн кабыл алды. Тоо деген оңго сөзгө до деген мүчөнү кабыл алды. Үй деген оңго сөзгө гө мүчөсүн кабыл алды. Тывыштык жактан өзгөрүүгө учурабаган туруктуу бөлүк. Мисалы, сана деген сөздө оңгусу сан. Баспа деген сөздүн оңгусу бас. Ырда деген сөздүн оңгусу болсо ыр деген сөз. Келгиле эми балдар, кластерге көңүлүңөрдү бургула. Күндөр, күнгө, күндөлүк, күндөй, күндө деген сөздөрдүн оңгусу күн деген сөз экен. Бардык ушул сөздөрдүн баары күн деген оңгу сөздөн чыкты. Балдар, биз оңгунун белгилерин карадык. Эми болсо, мүчөнүн да өзүнүн белгилери бар экен. Эми мүчөнүн белгилерине көңүл буралы. Мүчө өз алдынча турганда маани бербейт жана кепте колдонулбайт экен. Мисалы, ны, да, нын деген мүчөлөрдү ала турган болсок, булар өз алдынча турганда оңгусуз эч кандай маани берген жок. Мүчөлөр оңгу сөзгө гана уланат экен. Мисалы, китеп деген сөзгө кана мүчөсүн уласак, китепкана деген сөз чыкты. Мал деген сөзгө чы мүчөсүн уласак, малчы деген сөз чыкты.
Сүйлөмдөгү сөздөрдү өз ара байланыштыруу касиетине ээ экен. Мисалы, мен китепти сатып алдым деген сүйлөмдү ала турган болсок, ушул эле сүйлөмдү мүчөлөрдүн жардамы жок айтып көрсөк, мен китеп сат ал болуп калат экен. Демек, мүчөлөрсүз сүйлөмдөр байланыша албай калат. Уңгуга уланганда гана лексикалык мааниге ээ болот экен. Мисалы, чы мүчөсүн ала турган болсок, бул өз алдынча турганда эч кандай маани берген жок. Уңгуга улагандан кийин гана маани бере алат. Мисалы, сатуучу же болбосо китепканачы. Балдар, биз мүчөнүн белгилерин карадык. Мүчөлөр сөздөрдү жасоо жана өзгөртүү өзгөчөлүгүнө ылайык экиге бөлүнөт экен. Биринчиси сөз жасоочу мүчөлөр, экинчиси сөз өзгөртүүчү мүчөлөр. Эми ушул эки түрүнүн айырмачылыктарын карайлы. Сөз жасоочу мүчө бир сөздөн экинчи сөздү жасайт экен жана тилдин сөздүк курамынын байышына чоң роль ойнойт экен. Ал эми сөз өзгөртүүчү мүчөлөр сөздүн башка сөзгө болгон синтаксистик мамилесин тоюндурат экен. Эми мисалдарга көңүл буралы. Чы, ла, чыл, ма, мак деген мүчөлөр булар сөз жасоочу мүчөлөр экен. Мисалы чы мүчөсүнө кызматчы, манасчы. Ла мүчөсүнө иште, ырда, ойло. Чыл мүчөсүнө суучул, эмгекчил, ойчул. Ма мүчөсүнө басма, сызма, түймө деген сөздөр кирет экен. Ал эми мак мүчөгө болсо оймок жана иймек деген сөздү алсак болот. Кийинки мүчөнүн түрү сөз өзгөртүүчү мүчөлөргө га, ны, да, ы, сы, сын, ныкы деген мүчөлөр кирет экен. Мисалы га мүчөсүнө шаарга, айга. Ны мүчөсүнө баланы, эмгекти. Да мүчөсүнө сууда, тоодо, үйдө. Ы мүчөсүнө аты, малы, үйү. Сы мүчөсүнө энеси, апасы, эжеси. Сын мүчөсүндө мугалимсиң, адамсың. Ныкы мүчөсүнө аныкы, меники, атамдыкы. Келгиле эми балдар, сөз өзгөртүүчү жана сөз жасоочу мүчөлөрдү бышыктоо иретинде кийинки мисалдарга көңүлүбүздү буралы. Биринчи мисал. Кумурскалар абдан эмгекчил болгондуктан эртеден кечке чейин иштей беришет. Бул жерде эмгекчил деген сөздү ала турган болсок, эмгек деген сөзгө чыл мүчөсү уланды. Чыл мүчөсү уланып, жаңы сөз жасалды. Экинчи сүйлөм. Жаман киши макалчы, жаман эчки сакалчы. Бул сүйлөмдө макалчы жана сакалчы деген сөздү ала турган болсок, чы мүчөсү уланып, макалчы жана сакалчы деген сөз чыкты. Бул дагы сөз жасоочу мүчө. Анткени сөздөн сөздү жасады. Кийинки мисал. Бүгүн айылга алма тергени келдик. Айылга. Бул жерде га мүчөсү уланды. Бул сөз өзгөртүүчү мүчө. Сууда сүзүүгө мен аябай кызыгам. Бул жерден сүзүүгө деген сөздү ала турган болсок, мында дагы га мүчөсү уланып, сүзүүгө деген сөз чыкты. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Сен мыкты мугалимсиң. Бул жерде мугалим деген сөзгө сын мүчөсү уланып, мугалимсиң деген сөз чыкты. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Бул китептин баары атамдыкы. Бул жерде ныкы мүчөсү кабыл алынып, тыбыштык жактан өзгөрүп, атамдыкы деген сөз чыкты. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Келгиле эми балдар,
кийинки тапшырмага өтөлү. Текстти окуп, белгиленген сөздөрдү уңгу мүчөгө ажыраткыла. Ар бир адамдын сүйүктүү ташы болот. Мен балык жылдызында төрөлгөндүктөн, Бермет менин ташым. Эмнегедир койду сойгондо, көзүнүн агын Берметке окшоштурам. Анын көз менен да байланышы болсо керек. Илгертеден ак топчу, Бермет шуру байлыктын белгиси болуп келген. Менин туун кызымдын аты Бермет. Бир эле Бермет зергер буюм болгончо, татаал баскычтардан өтөт. Ар бир музыканттын, ар бир композитордун түсү болот. Мен ак түскө, ак Берметке жакынмын. Келгиле эми балдар, белгиленген сөздөрдү оңго мүчөгө ажыратабыз. Адам деген сөзгө нын мүчөсү уланып, адамдын деген сөз чыкты. Бул сөз өзгөртүүчү мүчө болду. Кийинки сөз таш деген сөзгө ы мүчөсү уланып, ташы деген сөз чыкты. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Берметке. Бермет деген сөзгө га мүчөсү уланып, Берметке деген сөз чыкты. Байлыктын. Байлык деген сөзгө нын мүчөсү уланып, тыбыштык жактан өзгөрүп, байлыктын деген сөз чыкты. Композитордун. Композитор деген сөзгө нын мүчөсү уланып, композитордун деген сөз чыкты. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Түскө. Түс деген сөзгө га мүчөсү уланып, тыбыштык жактан өзгөрүп, түскө болду. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Келгиле эми балдар, кийинки тапшырмага көңүл бургула. Берилген сөздөр оңго мүчөгө туура ажыратылганбы? Азаматсыңар. Туура жолун таптыңар деп ойлойм. Биринчи сөздү карайбыз. Сөзмөр. Сөзмөр деген сөз туура ажыратылган. Сөз бул оңгусу, мөр бул мүчөсү. Бул сөз жасоочу мүчө. Экинчи сөздө учкуч. Бул сөздүн оңгусу уч, ал эми куч болсо мүчөсү. Бул сөз жасоочу мүчө. Анткени сөздөн сөздү жасады. Кийинки сөздө китепкана. Бул оңго мүчөгө туура эмес ажыратылган. Оңгусу китеп болмок. Ал эми кана мүчөсү. Бул дагы сөз жасоочу мүчө. Арабачы. Бул оңго мүчөгө туура эмес ажыратылган. Оңгусу араба болмок. Ал эми ч мүчөсү. Бул дагы сөз жасоочу мүчө. Кыргызча. Бул дагы туура эмес ажыратылган. Бул сөздүн оңгусу кыргыз болмок. Ал эми ча мүчөсү. Сууса. Бул туура ажыратылган. Суу бул оңгусу, са мүчөсү. Атасы. Бул дагы туура ажыратылган. Ата бул оңгусу, сы бул мүчөсү. Сөз өзгөртүүчү мүчө. Толук. Бул дагы туура ажыратылган оңго мүчөгө. Тоо бул оңгусу, ал эми лык бул мүчөсү. Бул сөз жасоочу мүчө. Кийинки сөз тузда. Бул дагы оңго мүчөгө туура ажыратылган. Туз бул оңгусу, ал эми да бул мүчөсү. Үйдүн. Бул сөз дагы туура ажыратылган. Үй деген сөзгө нын мүчөсү уланды. Бул сөз өзгөртүүчү мүчө. Энелер. Эне деген сөзгө лар мүчөсү уланды. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Кызматкер. Бул жерде оңго мүчөгө туура эмес ажыратылган. Анткени бул сөздүн оңгусу кызмат болуш керек болчу. Ал эми кер мүчөсү. Бул сөз жасоочу мүчө. Көлдүн. Бул жерде оңго мүчөгө туура ажыратылган. Сөздүн оңгусу көл, ал эми нын бул мүчөсү.
Söz özgörtüücü müçü. Katçı. Kat degen söz bu sözdün ungusu. Al emi çı söz jasoochu müçü. Şaarga. Bu jerde şaar degen ungu sözünü ga müçösü ulandı. Bu söz özgörtüücü müçü. Кийинки тапшырма. Төмөнкү сөздөргө тиешелүү мүчөлөрдү улап, маанисин айтып бергиле. Мүчөнүн кайсы түрү экенин аныктагыла. Бул жерде туура жообу: акыл айга жеткирет, өнөр көккө жеткирет. Ай деген уңгу сөзүнө га мүчөсү уланды. Сөз жасоочу мүчө. Кийинки сөздө көк деген уңгу сөзүнө га мүчөсү уланып, тыбыштык жактан өзгөрүп көккө болду. Бул дагы сөз өзгөртүүчү мүчө. Кийинки сүйлөм. Китеп билим булагы, билим өмүр чырагы. Бул жерде булагы жана чырагы деген сөз болчу. Булак жана чырак деген сөзгө ı müçösü ulanıp, bul dağı söz özgörtüücü müçö. Uakıt altından da kımbat. Bul jerde nan müçösü ulanıp, söz özgörtüücü müçö oldu. Usta temirden da altın kılıç jasayt. Temirden, bul jerde dağı temir degen ungu sözgö nan müçösü ulanıp, temirden degen söz çıktı. Söz özgörtüücü müçö уланды. Келгиле эми балдар, төмөнкү сөздөргө söz özgörtüücü мүчөлөрдү улагыла. Мисалы балдар, жаратылышка, тазалыкты, коруктан, араны, сууну, класта, жумуштан, жоогазынга, булутту, көлдөн, гүлгө, тилекти деген сөз өзгөртүүчү мүчөлөрдү уласак болот. Эми болсо балдар, төмөнкү сөздөргө сөз жасоочу мүчөлөрдү улайбыз. Мисалы, малчы, катчы, жолчу, өтүкчү, бекерчи, ойчул, көчөлө, иште, сөзмөр, ашкана, китепкана, дарыкана деп сөз жасоочу мүчөлөрдү уласак болот. Сөз жасоочу жана сөз өзгөртүүчү мүчөлөрдүн айырмасын жана окшоштугун билүү үчүн Вендин диаграммасын колдонуп көрөлү. Ал эми силер болсо Вендин диаграммасын сабакта иштеп жүрөсүңөр деп ойлойм. Сөз жасоочу мүчө бир сөздөн экинчи сөздү жасайт. Тилдин сөздүк курамынын байышында чоң роль ойнойт экен. Ал эми сөз өзгөртүүчү мүчөлөр сөздүн башка сөз менен болгон мамилесин туюндурат, сөз жасабайт жана сөздүн маанисин гана өзгөртөт. Ал эми окшоштугу болсо, сөздөр куралат, экөө тең мүчөнүн түрлөрү. Балдар, бүгүнкү теманы бышыктоо иретинде көңүлүңөрдү тесттик тапшырмага бурам. Биринчи тест. Сөздүн маани берип турган бөлүгү эмне деп аталат? Азаматсыңар балдар. Туура, уңгу деп аталат. Экинчи суроо. Уңгуга уланган, өз алдынча турганда маани бербеген бөлүгү эмне деп аталат? Азаматсыңар. Туура, мүчө деп аталат. Кийинки тесттик тапшырма. Мүчөнүн канча түрү бар? Туура, мүчөнүн 2 түрү бар. Алар сөз жасоочу жана сөз өзгөртүүчү. Кийинки суроо. Сөз жасоочу мүчөлөрдү белгилегиле.
Eğer tapsanlar, A variantı çı, la, ma, mak degen mücölör söz jasoochu mücölör eken. Söz özgörtüücü mücölör kaçışkan sözdördü belgilegile. Tura. Azamatsıñar baldar. A variantı tura. Şaarga, ejesi, jana meniki degen sözdör. Baldar, bugünkü temanı tüşündüñör dep oylayım. Anda emese, tapşırmanı jazıp algıla. Akılduu, kitepti, okuçusuñ, şaarga degen sözdördü katıştırıp, sülöm tüzgülö. Jana alardı oңгу мүчөгө ажыраткыла. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калыңыз.